Амансыздарбы? Өткөн жылдын июнь айында Ажообуз Чын Өңүктөрдүн коштоосунда Ысык Көлгө барып, алтын балалык реабилитациялык борборунун ачылышын жасаганы атпай журттун эсинде. Борбордун ишке киришине чоң салым кошкондорго ыраазычылыгын билдирген Ажообуз баарынын колун кысып жатканына күбө болгонбуз. Жакшы бүтүрүпсүңөр буюрса. Майда чиндер жерлери калган экен, эмне бүтүрүп коюшуңуз. Күч кубат берсин. Daha ушундай мекемелердин далайын ачып жүрө бериңдер. Мына силердин кол кыргыз элине, мамлекетке кошкон салымыңар ушул. Президент эл алдында реабилитациялык борбордо ден соолукту калыбына келтирүүчү атайын бөлүмдөр ишке киргизилгенин айткан. Балдарга татыктуу тарбия, терең билим берүү сыяктуу эле алардын ден соолугуна камкордук көрүүнүн да мааниси зор. Акыл эстүү жана ден соолугу чың балдарды тарбиялоо үчүн аларды ар кандай оору сыркоолордон сактап, ыраттуу түрдө реабилитациядан өткөрүп турушубуз зарыл. Себеби улутубуздун келечеги дал ушул саламаттыгы чың балдарга байланыштуу. Медициналык реабилитациялык борбор 8 блоктон турат. Ден соолукту калыбына келтирүүдө чың боодо аллергология, онкология, пульмонология, акушердик гинекология, балдар хирургиясы, функционалдык диагностика жана неврология бөлүмдөрү балдарыбызга ийгиликтүү кызмат кылат деген үмүт тилегибиз бар. Комплекстин долбооруна ылайык бир эле мезгилде 400 балага чейин энелери менен кабыл алынышы каралган. Ал мезгилде айрыкча майыптыгы бар балдардын энелеринин кубанычтары койнуна батпай, ажоону алкап турушкан. Арадан жыл айланды. Мамлекеттик телеканалдардан президенттин тапшырмасы аткарылып жатканы тууралуу материалдар даярдалып, көрсөтүлүп жатат. А биздин каналга алтын балалык реабилитациялык борборго үстүздөгү жылы майып балдарын киргизе албай жатышкан энелер кайрылышты. Бизди кабыл алат бекен, эмнелер керек экен билейин деп баргам. Заведующий же кимге кирем десем, Бишкекке кеткен, ордуна мени таштап кеткен деп бир келин жооп берди да. Аты жөнүн да айткан жок. Айттым мен жолдошум казы болуп калган, балам ДЦБ инвалидности бар, бизди кабыл алабы десем, жок силерди кабыл албайт буякта деген лагерь деди. Силер бар Аксууга баргыла деди да. Алтын балалык эле биздин балдарга ачылбады эле реабилитационный центр деп десем, жок албайбыз. Мисалы айтып атпайм лагерь деп үйүнөн уже катуу кылып урушуп баштады да. Заведующийдин номерин сурадым, өзүм байланышып сурайынчы деп десем, берилбейт, мен жооп берем, мени ордуна таштап кеткен деп. Анан колумда телефон бар болчу, бирок тарпай эле тургам жөнүнө. Группага жазып коеюн депчи, биздин ушундай өзгөчө балдар бар, апалардын группасы бар да Кыргызстан боюнча. Ошолор сурамышкан да, Көлдөк апалар бар, билип бергилечи депчи. Анан аларга да жооп жазып коеюн деп колумда телефон бар болчу. Анан тигил келин колума телефонду жулуп, сен эмне биякты тартып атасың деп айтпаган сөзүн баарын айтып кууп чыкты. Кааласаң баары президенттикке чейин барып, каалаган жагыңа барып арыздана бер деп кыйкырып өкүрүп, балам чочуп ыйлап баштады тең кыйкырганданчы. Теңил беле коеюн деп чыгып кеткем да. Аркасынан эле сүрөткө тартып калдым, ушул жакта иштейт экен. Былтыр жаңы ачылды эле го, ошондо барып ондун лечение алганбыз, аябай жакшы болгон. Биздин балдарга эме да мындай бир экинчи сорттогудай эле отношение кылып, вообще эле кууп чыкты мени. Колума телефонду жууп кыйкырып өкүрүп ыйлап алып кеткем. Анан ушу 2022 жылы ушул реабилитациялык алтын балалык борборун ачканда майыптыгы бар балдар бар апалар аябай сүйүнгөнбүз, мен да сүйүнгөм. Раз биздин балдарга да көңүл бурула баштады, көлүнжегинде дагы лечение алып баштайт экенбиз деп аябай сүйүнгөнбүз да. Анан быйыл эле барсак уже кайра кабыл албай калган, аябай өкүнүчтүү. Садыр Жапаровго кайрылат элем, эми ошо биздин балдарга деп салгандан кийин баягы сүйүнтүп коюп анан кайра кабыл албогон кандай болуп калат, нааразы болуп атам мен. Ушу биздин балдарга эле иштетип берсе, мейли жылына бир эле жолу лечение албаса деле башка балдардай болуп, алтып саны аман балдардай болуп, жылына 10 күн эс алса деле жакшы болмок да биздин балдаргачы. Бишкек шаарынын тургуну Нургул Султанова да майыптыгы бар баланын энеси. Нургул айымдагы алтын балалык реабилитациялык борборго балдарды азыр кабыл албай калгандыгы тууралуу айтты. Мен өзгөчө баланын энесимин. Балам 10 жашта, диагнозу Даун синдром бар бала да. Анан биз азыр болсо алтын балалык боюнча маселени көтөрүп жатабыз. Анткени деген алтын балалык
мектепти эң башында ошо жакты деген ачабыз деп сбор башталган кезде биздин ачообуз Садыр Жапаров эме деп айткан, именно майыптыгы балдарда ошо жактан лечение алып, реабилитация алып, дарыланып турушат деп. Былтыр биринчи июнда да ачылышы болгон, ошо ачылышында деген биздин ДЦП менен жабыркаган балдар барып эс алып атышкан. Бирок могу жаңы жылдан баштап биздин балдарды кабыл албай жатат. Ал маселе боюнча мен министерстводон да кат жазып сурасам, алар эме деп айтып атышат, что алтын балалыкта азыр деген специалисттер жетишпей атат, финансирование жок болуп атат деп ошо отделенияны жапканбыз деп айтып атат. Алтын балалык кандай иштеп жатат деп саламаттыкты сактоо министрлигине чалдык. Министрликтин өкүлү Нургүл Ибраева борбордо майыптыгы бар балдардагы кабыл алынып жаткандыгы тууралуу билдирди. Эми азыр реабилитационный центр для детей болгондуктан это дети, анан аяка баягы дел соолугу чектелген балдар биринчи кезекте. Анан жана социальный уязвимый население деп коюшко ошондой үйбүлөлөрдүн балдарын. Бул жерде ар бир область на уровне прям губернатора алар эмелерин берип, тизмелерин балдардынчы ошондой. Анан график менен график болсо ошол алтын балалыктын жетекчилиги менен макулдашып уже түзүп алышкан, ошол график негизинде балдар барып кетип атышат. Ал жерде мындай дарыланбайт, ал жердечи, ал жерде баягы реабилитация болгондуктан кайра калыбына келтирүү кызматтар көрсөтүлөт да ошо. Анан бир потокко где то 300'ге жакын бала батат бир потокто. Учурда ал жакта майыптыгы бар балдардагы бар туура айтып атамбы? Ооба, ооба, эми дагы аттанды үйбүлөлөрдөн дагы бар, майыптыгы бар балдары бар, ошолордун баары дарыланып атат. Бул эми лагерь катары муну использовать этип атышат да, летний жанагы лагерь на Иссык-Куле. Анан ошол жерде жанагы кимге кандай бир эме керек болсо реабилитационный бир кызматтар ошол жерде эме ала алышат. Массаж, анан жанагындай кичинекей физиолечениеларды. Дары дармек эчтеке берилбейт ал жерден. Биз Ысык Көл облусундагы Чолпон Ата шаарында жайгашкан президенттин тапшырмасы менен ачылган алтын балалык реабилитациялык борборго бардык. Биз барган мезгилде ал жерде Кыргызстан боюнча шайыр апалар тобунун чыгармачылык аземи болуп жыйынтыкталган экен. Өлкөнүн ар тарабынан келишкен балдардын эс алып жатканына күбө болдук. Бирок майыптыгы бар балдары менен жүргөн энелерди кездештире алган жокпуз. Алтын балалык реабилитациялык борбордун жетекчиси Алымкадыр Бейшеналиев менен кезиктик. Өкмөттөн бир да тең албай, спонсордун жардамы менен реабилитацион центрди биз куруп бүттүк. Биринчи июнда 9 отделение ачылды. 23-чү жылы, 22-чү жылы. 22-чү жылы 9 отделение ачылды. И 9 отделение тең иштей баштады. Бирок кокустук болуп сен айткандай президентке жолукканан 4 сааттан кийин мени кармап кетишти. Ошондон кийинки Минздравга келген жетекчилер бир айга жеткирбей жаап ташташты. Себебин мен билбейм эмне үчүн жабылганын. Ал кезде иштеп аткан кардиохирургия уникальный 45 операция кылынган бесплатно. Ошондой эле бронхолегиячный отделение иштей баштаган, эми түшүнгөндө бул климатический условияс абдан жакшы болгон. Неврология иштей баштаган, гинекология иштей баштаган, кардиотерапия иштей баштаган. То есть баардыгы бөлүнүп мурдакы отделение реабилитационный центр кандай боло турган болсо ошентип иштей баштаган. Анан кийин күзүндө Садыр Нургожоевич бул жерди барып бүтүрүп деп мага тапшырма берди. Мен ошондо келип иштей баштадым. Баткенден балдар келишти, аларды биз тосуп алдык декабрда. Декабрда Ирактан балдар келишти. Кыргыздын балдары. Баткен окуясынан кийин баягы балдар, эне-аталар, жабыркагандардын баары келип декабрга чейин бул жерде биз лечениеди дарылап жөнөттүк. Бизде 600 бала. И ошондой эле 3 күндүк шайыр апалардын Кыргызстандагы фестиваль 2023 жылдыкын сүкөлөсүн.
ошону өткөрүп, ошо балдардын арасына кошуп, балдар менен чогуу болуп, алар дагы эмени көрсөтүп берип атышат. Кыргызстан нукура мурунку кол өнөрчүлүгүн көрсөтүп атат. Көчөгүн маке шырдакты көрсөтүп атышат. Көбү шырдакты көрүлө экен балдар чын маке деп шырдак, ар бири шырдагын айтып берип атат. Кыргыздын тамагы абдан көп экен да. Мынакей көчөгүндө выставка болду тамак боюнча. Мен да өзүм таң калдым. Biz öyle yürüyoruz da bayağı beş parmak meyle mi desek çok görse adam grup tamaktan türleri varken oşuların bardım biz göçüyorum gördük. Oşunda bol biz her bir patoko bir gün göre iki gün göre kendi bir gruplar çıkıyor tavus alardar biz yaz alışıp biz neyle baldar dağı da oyun soku oynatırım. Demek hazırınca mayıptığı bar baldardı kavul alelekisidir. Da kavul alelekisidir. Себеби мурунку мен түзүп бул жердечи финансирование түзүп кеткен пирамиданы булар токтотуп коюшту. Ошол үчүн акча азыр кайра Садырбек Кожоевич тапшырма берди өкмөткө, өкмөттөн кайра акча бөлүнсө аларды уже лечение баштайбыз. Сентябрдан баштап гана. Эми Кудай буйруса, Кудай буйруса акча бөлүнүп калса баштайбыз. Бөлүнбөсө анда дагы башка жагын ойлоп табабыз. Бул саламаттык сактоо министрлигине карайбы же өкмөт чыгарып алды бар? Саламаттык сактоо министрлигине карайды. Ошолор жаап койду, кайсыл себептерин билбей атасыз? Билбейм. Эмне кылып, эмне деп айтышты ошондо силерге? Мен эч ким менен сүйлөшкөн да жокмун, сүйлөшпөйм. Жапты, жапты дем. Алар может алар азыр власта турат да. Алар власта турганда может алар бир причинасы бардыр. Өзүңүздөр күбө болгондой жооптолдук. Деги эле материалыбыз бирөөнү мактоо же жактоо үчүн эмес, чындыкты тактоо үчүн даярдалды. А чындыгында мүмкүнчүлүгү чектелген балдар алтын балалык реабилитациялык борборго азырынча кабыл алына элек. Демек президентибиз берген тапшырма дагы жүзөгө ашты деген ойдон өзүбүздү алысыраак кармайт окшойбуз. Майыптыгы бар балдардын, аларды бооруна кыскан энелердин укугун коргоо качан колго алынат деген соол ачык бойдон. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма коомдогу проблемаларды көтөрөт. Карапайым калктын үнүн бийликке жеткирүүнү көздөйт. Өлкөбүздө болуп жаткан терс көрүнүштөрдү жашырып жаппай, ачык айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодко багыттайсыз. Шилтемени басып жазылсаңыз болот. Ананда лайк басып, сунуш пикир калтырыңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Кандайдыр бир мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен өзүбүз байланышабыз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.